Ассаламу алейкум, жамаат! Мынакей, бүгүн 12 февраль, Жалал Абад областынын Ноокен районунун Ленин жолу айыл өкмөтү, өзүбүздүн жерден, талант саяпкерден бир Акжал жерде кашкат. Экинчи аты чыгат. Экинчи аты ушул ат экен, мынакей. Азыр баскан турганын, оңго солго бурганын көрсөтөлү дагы, калган толук маалыматын Таланттын өзүнөн сурайлы, а, Талант? Ооба. Бирок бастыра берчи, бирок мындай. Төш төшүн тартып коеюн бир. Мынакей, төшү кеңири ат экен мындай. Өзү деле путун тургандан билсеңер болот. Такасын такалатыш керек экен, такасы өсүп кетиптир мага. Тебеленген жерлери жок экен. Бул ат улак чаппаган эле адамдар да жүргөн экен, айгырга коюлуп эле. Мына, сыны боюнча сөз жок. Сыны өтө күчтүү экен. Талант, толук маалыматын береми атты? Ака, аттын маалыматын берсем, атты кечээ 2 күнмү, 2-3 күн болуп калды. Коткордон алып келдим, ака. Базар Коргон Коткордунан, а? А? Базар Коргондун Коткорунан. Коткорунан алып келдим. Коткор айылынан, а. Ал братишканын үйүрү бар экен. Ал ошо үйүргө 2 ай мурун алган экен атты. 2 ай, 3 ай деди, 2 ай дедиби? О, 2 ай, 3 ай деди. Эми кайсы айдын канчасы деп немелер маалымат толуктабадым. Ошондон бери турат экен ат. Арык болчу деди. Бул ал үйүргө алган экен, бир бөлөк эле бирөөдөн алган экен. Үйүрдө чыгып келгенден кийин ошо арык малын алгам, ака, деди. Багып семиртип койдум деди. Ошонго Айгырга коем деп 3 ай багып турат да. Ооба, айгырга коем. 3 ай багып, анан Багып турган жеринен башка бир айгырды көрүп калып, башка ат алды, ката ат алды, чоң ат. Ооба, чоң ат алып, Өтө чоң ат алды, алып ала айгырга деп. Муну кайра сатты мага. Анан бул атты Талант саяпкерге саттыр. Талант саяпкер 3 жыл айгырда жүрдү деди, э? Ооба, 3 жыл. Мурдакы эгеси Жалал Абадта жүргөн экен, 3 жыл айгырда жүргөн экен. Улактан маалыматы бирачкада да жок экен, менде дагы жок. Улактын эми ичине суутуп, чаап аракет кылам деген албандар болсо, может, жарайт деп. Эми анан кийин Улагы белгисиз. Белгисиз, анан жарайт деп алып, мен уят болуп калбайын да, ака. Болду. Ооба. Улагы белгисиз экен, айгыры 3 жыл гарантиясы бар экен. Путу колу таза экен, жеп ичкени, сыны жин экен. Кудай кааласа, эми улактар алып текшерип алып көрөм эми. Ооба, ат бирок азыр семиз экен. Аттын жашын, пулун айтып кой. Аттын жашы 6 асы деди. Жазгабы же азырбы? Жазга деди. Азыр 5 асы 5 экен. асы да уже. Эми 6 жаз асы келип калды. болуп калды. Баланын Мынакей. айтымы боюнча пулун 220 000 деп чыгарам деп атам. 220 акчасы. 220 Мынакей, миң жамаат. кеми бар экен. Акчасы Бою 200. 1,60тан өйдө. 60ка тартып ала берсин. 1,60тан өйдөбү? 1,60 кылабы? 1,60ка тартып ала берсин. Бою 1,60ка жакын бар экен чамалуу. Ооба. Жашы жазгы 6 асы экен, жамаат. Акчасы 220 экен. Айгырга ат алам дегендер. Ака, үстү калет, ака. Үстү толобу? Үстү толо. Минген адам ооруйт, ака. Муну кечээ мен Сыны да күчтүү экен аттын. Бурулду саткан бала минип көрүп ооруп калды, ака. Мен деди, шаарда турам да, атама алып берип атам го бурулду деди. Кайсы тай кечээ пыштыныбы? Пыштын Кунан. алган бала минип алыпчы, кыйла турду. Шаардамын да, ака, эмесе айылда болгон деп жүктөп кетет болчумун дейт. Молодец ке. Ооматыңы берсин, ишиңе оомат ке. Страшно, ака. Кой саткандай эле саттасын эке, ишти кыла бер. Эми Алла Элден берер. дуа алып, анча мынча эхсан пехсан кылып тур эми. Кудай кааласа. Шыпыра бербестен, бирашке. Кудай кааласа, эхсан кылабыз, Молодец. ака. Молодец ке. Ниетте бар, ака. Өзү атка негизи мындай шыгың зор экен эке. Атка жабышканың, ат кармагандарыңа молодец. Анча мынчасы мынтип жабышып ат кармай албайт. Кудай Ушундай кааласа. жакшы аттарды алып, жакшы аттарды элдерге сунуштай берген. Кудай кааласа. Толук маалыматын YouTube каналга жүктөйбүз. Алар ушинтип лайктан басып, комментарийден жазып тургула. Анча мынча ката болсо, комментарийде жазып турсаңар, кийинки видеолордо толуктап турабыз. Ат жоон ат экен да. Мына бастырчы бияка. Вот, ака, ушунчалык тегеренгендери. Жоондугу, анан сыны күчтүү экен аттынчы. Может, бул семиздиктен ушундай болуп аткандыр азырчы, тез кыймылдабай. Анан суутуп бир мындай өзү негизи чаба турган ат экен да. Ооба, териси калың чыгып, ака. А? Денелерден дың кара. Мына куттары. Өтө. Бияка бастырчы, бияка. Бир жылуу болуп атпайчы, мындай көтөрүп экен башын. Байла. Туруп калыптыр да. Силерди күтөбүз. Лайктан басып, комментарий жазып, поддержка кылып туруңlar, жамаат. Элин жолдуктар, өзүбүздүкүлөр, ака укелер, достор. Поддержканы аябагыла эми өзүбүздү.